Премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында кафе, ресторандарда Куран окутуп, ар кандай мааракелерди өткөргөндөр үчүн жазаны күчөтүү керек экендигин билдирди. Өкмөт башчы тийиштүү түзүмдөргө кафе, ресторандардагы иш-чаралардын өтүүсүн көзөмөлдөөнү, ошондой эле эл көп чогулган жерлерде транспортто рейдтерди өткөрүүнү күчөтүү тапшырмасын берди. Ошондой эле бул багытта аймактарда жүрүзүп жаткан иштер боюнча республикалык ыкчам штабтын жыйынында күнүгө маалымат берип турууну тапшырды. Бир нече тойлорго штраф салып атасыңар, 3000 салыпсыңар, алар кайра эле өткөрүп атасыңар, 3000 төлөп коюп. Ошо дальнейшем биринчисинде салдыңарбы, экинчисинде дагы болбой турган болсо, жаап салыш керек. Жаап салгыла. Чыгыс ошондой рычагтардын баарын колдонуп, могул ишти катуу колго алыш керек. И общественный транспорт боюнча дагы жергиликтүү бийликтер, регион жетекчилери, жумушту колго алыңыздар. Бардык ограничительный нормалардын баарын киргизип бергенбиз. Андан сырткары мына мектептердеги, башка дагы ошол иштеп баштаган мекемелердеги, коомдук жайлардагы, соода борборлорундагы маселелерди дагы колдон чыгарбай аларга дагы жүргүзүш керек. Күндүзү ошондой жерлерде иш жүргүзүлсүн, рейдтер. Кечиндеси мына той аш боло турган жердегилерге рейдтер жүргүзүлсүн. Өкмөт башчы ошондой эле дарыгерлердин консилиуму коронавирус инфекциясы менен катуу ооруп жаткандардын ар бирин кароого тийиш экенин баса белгиледи. Учурда республика боюнча COVID-19 менен ооругандардын саны азайды. Бирок дагы эле илдетти оору көтөргөндөр жана жандандыруу бөлүмүндө жаткандар жок эмес. Мисалы, Бишкек шаарында эле мындай абалда 18 адам бар. Өкмөт башчы ар бир бейтаптын башка оору менен ооруганын эске алуу менен жекече мамиле жасоо шарт экенин белгиледи. Балдардын оорусу чыкты го Казакстанда. Ошондо бизде барбы жокпу, регистрация болду болгон жокпу ал оору? Регистрация жок болгон жок. Регистрация болбосо анализди жакшылап жүргүзгүлөгүн, тапшырмаларды бергилегин. Областтар, координаторлор райондорго чейин барды тапшырмаларды берип, участкаларга чейин жеткирилегин. Кавасаки деген оорунун пайда болушун ошондой аныктоо боюнча. Анан ага биз кандай даярдык көрүшүбүз керек? Больницаларды эмне кылышыбыз керек? Дары дармектерди кандай даярдашыбыз керек? Кайсы дары дармектерди алдырышыбыз керек? Ошолор бизде азыр рынокто барбы? Канчалык деңгээлде жетиштүүлүгү бар анын? Ошолордун бардыгын бүгүнкү күндө бул Казакстандыкын консультация кылып ала коюп, тез аранын ичинде жасап бергилегин. Кубатбек Боронов Кавасаки оорусуна каршы күрөшүү боюнча Казакстандын тажрыйбасын өздөштүрүүнү, ошондой эле өлкө аймагына вирус келсе, ага каршы туруу боюнча даярдыкты күчөтүүнү тапшырды. Мындан тышкары өлкө боюнча жаңы курулуп жана профили өзгөртүлүп жаткан ооруканаларга өзгөчө көңүл буруу керектигин баса белгиледи. Канат Жолочиев, Нурдан Карпбеков, Пирамида.